En jakşı mүнөздөр бул кичипейилдик, сабырдуулук, кечиримдүүлүк. Мына ушул үч мүнөздөр гана. Кичипейил бол, сабырдуу бол, кечиримдүү бол. Күндө кечинде жатарда кечирип жатып үйрөнгүлө. Бири-бириңди кечирип жатып үйрөнгүлө жана кек сактаба. İçinde kek saktasana, hiç kaçan baktığı olmayacaksın. İçinde kek saktadım de geçe, oldu. Demek özünde özün arka tartıp, şunda bir kıyıncılığa, ügüt türtü parası falan hoş oluyor. Hormatlı dostlar, ayrıca onun liderlerin arasında yaş cuvaylar var, ilim gönder de var. Hormatlı dostlar, ayalı menin tarını, büyüsü menin tarını tür gönder var, kek saktanlar var. Kek saktanlar unutmağına, керек болсо орозобуз кабыл болду. Дуаларыбыз кабыл болду. Рамазан айында кадыр түндө кылынган дуалардын ушундайлары кабыл болбойт, эгер ал ичкен ичимдигин таштабаса. Арака кул болуп кеткендердин дуасы кабыл болбойт. Ата-энесине ак болгондордун дуасы кабыл болбойт. Жана ошол менен биргеликте кек сактагандарды, момун туруп момунга өчөшкөндөрдүн да дуасы кабыл болбойт. Ошондуктан кечиримдүү бол. Бул да өтө маанилүү. Дуам кабыл болсун. Tutkan orozolarım kavul olsun deseniz kek saklamam. Keçirim de orozlar. Musulmanın tarımızı 3 günden açmaz. Biz 3 yıldan beri tarını türgün tuğandarımız var. 3 yıldan beri tarını türgün dostlarım var. Bu kura geldi. Oşundan kek saklamanızlar keçirim de orozlar. Erdi katınlar ayrıca. Ayal er güyüsü. Ayrıca şu erkek kişilerden soranıp eten cigitler. Aranarda boy doktor da var, ilim doktor da var. Erkek kişiler erkek oldu. Erkeklik kasiyeti жоголду. Ошондон эркектер азыртадан үй бүлөнү тарбиялаганга, аял үй бүлөнү башкарганга азыртадан акылдуурак болот. Эркек киши аялынан эки эсе күчтүү болуш керек, аялынан эки эсе акылдуу болуш керек. Мен акыл, пикир, илим жагынан айтат. Бизчи аялдан күчтүү болуш керек десем, бул билекти эле түшүнүп атабыз да, кечирип койсоң ал эмес. Урматтуу достор, үй бүлө бул сенин билегиң менен, мантыкулаң менен эсептешпейт. Үй бүлө сенин акылың менен эсептешет, илимиң, билимиң менен эсептешет. Ошондуктан үй бүлө бул абдан маанилүү.